Мал базардан кайтыптыр мына ушу барттар. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 18 январь 2026 жыл. Бүгүн аптанын базар күнү. Бирок туруп машина кетет. Аптанын дем алыш күнү. Достор, дем алыш күнү, билесиздер, Ноокатта эки эле банк иштейт. Доскрада банк менен Капитал банк. Ошо дем алыш күнүндөгү банктарды бир билип берейин, курстарды. Айрыкча Россиядан сурап атышат, ушу YouTube аркылуу дагы тааныштырып тур деп атат. Ошого бир тааныштырып берейин. Каналга катталып коюңуздар. Сатып алуусу доллар 87,30, евро 100 сом 80 тыйын, рубль болсо 1,11 тыйын, 1 сом 11 тыйын. 1000 рублиңиздер 1111 сом болуп турган кези. Анан дагы, достор, бир нерсени баса белгилеп айта кетели. Мына ушул сиздер көрүп жаткан Так маалымат каналыга сөзсүз түрдө катталганды дагы унутпаңыздар. Капитал банкта болсо доллар 87,40, евро 101, рубль болсо 1,11,5. 1,11,5 экен. 1000 рублиңизге 1115 сом бул жактачы. Анан мен акча алмаштыруучу жерин дагы бир азыр сиздерге көрсөтөмүн, обменниктердичи. Ошол кайсыл регион, кайсыл Россиянын кайсы областы же болбосо андан башка кайсы мамлекеттерден көрүп атасыздар, бизге кызыктуу, комментарийге жазып коюңуздар. Мынакей, достор, акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1 сом 11 тыйын экен, доллар 87,50. Обменниктер мына ушундай курсту коюптур. Каналга катталабыз, лайктан басабыз. Ноокат.